Кудай таалам сактасын ушундай туугандар менен уруш талаштан сактасын. Бул өтө жаман нерсе. Айрыкча ошо тууган урук менен жакын адамдары менен урушкан өтө өкүнүчтүү. Эми ал бир тууганыбызга айтарым, сабыр кылсын. Алар жамандык кылса, жакшылык кылсын, алар менен уруш талашпасын, өчөшпөсүн, кек сактабасын. Колунан келсе, ошо мамилесин жакшыртканга аракет кылсын. Өзү жакшырта албаса, бирөөнү ортого салсын. Сөз өтө турган адамдарга кайрылсын, бизде элдештер деп. Анан чын эле ошо туугандарынын акысы барбы ошо жерде же башка маселе, ошону тактасын. Балким алардын акысы болуп калгандыр, балким ушул адам алардын акысын бербей аткандыр. Ушул жагын ойлонсун. Эгерде акысын толугу менен туура эле алган болсо, барып түшүндүргөнгө аракет кылсын. Ушундай аракеттерин жумшаш керек колунан келишинче. Анан мени жаман көрүп атат, жамандап атат деп алардан алыстай берген болбойт. Адам баласы канчалык алыстай берген болсо, ошончолук шайтан ортолорунда жүрө берет, чагымчылдыкты көбөйтө берет, кийин андан да жаман ишке алып барып коюшу ыктымал. Ошондуктан эртерээк бул мамилени оңдогонго аракет кылыш керек. Анткени адам баласынын ушу жашоодогу эң жакын адамдар туугандары да. Булардан кол үзгөн болсо, алар ким менен жашайт, кимдер менен мамиле кылат. Ошондуктан муну жеңил санабаш керек. Анан ушу дүнүйө үчүн ушунчалык урушка барбаш керек. Кудай сактасын. Эгерде ошол сурап аткан бир тууганыбыздын чын эле ошол жерде же башка бир мүлктө өзүнүн акысы болуп, анан туугандары акысыз талашып ошол нерсе. Анан баардык аракетин көрүп, жумшап көрүп, ошондо дагы алардын ыраазылыгын таппай, уруш улана берген болсо, ошонун токтотуунун бир жолу ошолорго ошо сураган нерсесин берип, жерди берип же башканы берип, көңүлүн ала алгандай болсо, ошону кылса, ошол адам үчүн өтө сооптуу. Эгерде муну адам баласы колунан келе турган болсо, ошондой кылыш керек. Мына ушул эле сиздерге жетпей атабы, ушуга эле байланып калдыңыздар, муну алгыла. Эми ыраазысыздарбы, жакшы мамиледе жүрөлү деп ушуга бара алган болсо, албетте ошол адамга өтө чоң сооп жазылат. Ошо туугандарынын ынтымагы үчүн ушундай жолго барып, ошо өзүнүн акысын болсо да ошолорго берип, баягы ынтымакка келүү бул чоң сооп иш. Бул дүйнө жалган дүйнө кетип калабыз. Бирок адам баласы ушунча чоң соопко жетип, туугандары менен мамилесин түздөп кеткен болсо, иншалла бейишке келгенде өтө кубанычка батат. Ошондуктан колуңуздан келсе ушул нерсени кылуу, ушундай нерсеге барыңыз. Эгерде арга жок болуп калган болсо. Ага жеткирбей деле баягы мен алдын ала эле ушуну тапшырып берип, элдешип сураган нерсесин берип ыраазы кылайын деген болсоңуз, андан бетер чоң сооптуу. Ошондуктан ушул нерселерди аткаранга жакшылап ойлонуп кеңешип көрүңүз.